Salam. Мен да сауықшып маңайым түшкен. Мен да сауықшып настроение болып, мен да сауықшып таштап қоғым келген. Мен дағы жөн әлі отырбайым бі, тынч әлі отырсам әм не олып, қаяқтан дағы баштадым деген ойлар маға дағы келген. Андықтан, егер сен азыр ұшындай бұл отырған болсаң, ұшындай ойлар келіп, маңайын чөгіп, емне қылшыты білбей, таштап әлі салсам бі, итак әлі жақшы жашаваттым әлі қо, бары жақшы, құрсағым тоқ, емін бүтін деп отырған болсаң, анда бұл видео сен үшін. Мен ұшында өчір болғанды, емнен естедім. Бір жылдан кейінгі жашуам дестедім. Егер де мен таштап қой тұрған болсам, бір жылдан кейін қандай жашуды жашайым. Қандай жашуды жашашты біліш үшін мен бір жыл мұрынғы жашуам дестедім. Бір жыл мұрда мен фабирлігі жоғы әлі тынч отырған үшірді жашуам қандай әлі. Баяғы әлі зеріккен күндер, баяғы әлі оқшош күндер, бірі-біріне оқшош, еч қандай өзгөрі жоқ. Эч жаңы мамлекетті көрі жоқ, киреше жоқ. Ошентип отырған күнді естейділі. Демек, егер де мен азыр таштап отырған болсам, бір жылдан кейін дағы дал ошондой эле көрініш болот. Эч нерсе өзгөрбөйт. Асмандан бізге эч ким акча чачпайт. Асмандан бізге эч ким путевка бербейт. Эч кайсыл адам бізге. Сен саякаттап кел, сен чарчадың, сен бала бактың, сен кызмат кылдың. Бар эс алып кел деп эч ким бизге путевка бербейт, эч ким бизди саякатка жөнөтпөйт. Бир гана өзүбүз. Бир гана сен өзүңдө бир гана өзүң барсың. Сени чөктүрүүчү дагы өзүң, сени алдыга сүдүрүп бастыруучу дагы өзүң, эң сонун тучокко жеткирүүчү дагы өзүң. Андыктан өзүңө ишен. Сен бул нерсе колуңдан келет. Ошончо аялзат, ошончо кыз келиндер, ошончо адам жасаган нерсени сен дагы жасай аласың. Болгону көңүлдү көтөрүп, бул кыйынчылыктардын бардыгы аркада калат. Мен сөзсүз жетем деген сонун настрой менен өзүңүзгө ишенип, белиңизди түз кармап, мен улантамын, мен эч качан аркага чегинбеймин деген ой менен жумушуңузду улантыңыз. Ошондо сиз бир күнү келип сөзсүз элге жетесиз. Ошондо келип бир күнү сөзсүз өзүңүзгө ыраазы болосуз. Мен азаматмын, мен ушул нерсени жасадым, мен чөгүп кеткен жокмун, мен аркага кайткан жокмун. Мен жеткен ийгиликке сөзсүз түрдө өзүм себепчимин деп өзүңүзгө өзүңүз ыраазы боло турган күн сөзсүз келет. Мына мен 3 жыл болгону кандайдыр бир 3 жылдын ичинде жашоомду өтө сонун нукка буруп, өтө сонун жакка өзгөртүп алдым. Эгер де мен азыр ошол учурда сына турган учурда сынып калган болгонумда, мени сиз азыр көрбөйт элеңиз. Мен дүйнөнүн 14 мамлекетин көрбөйт элем. Мен азыр алып аткан кирешелерди албайт элем. Андыктан сиздин колуңуздан келет, сенин колуңдан келет. Эч качан артыкка кетпе. Болгону күнүмдүк кыймыл аракет, күнүмдүк майда-майда кыймыл аракет сени сөзсүз түрдө ийгиликке алып келет. Мотивацияң түшүп, настроениең түшүп, эмне кылышты билбей аткан болсоң, анда сөзсүз түрдө мотивацияны көтөрүүчү видеолорду көр, ошолор сага аябай жардам берет. Бардыгы алдыда сонун саякаттар, сонун жашоо, сонун ийгиликтер, балдарың сени менен сыймыктана турган күндөр, жолдошуң сени менен сыймыктана турган, ата-энең сени менен сыймыктана турган күндөр алдыда. Андыктан эч качан аркага кайтпа, эч качан чөкпө. Биз сени менебиз.